Дүйнө жүзү билген китептер, ырлар жана тасмалар бар. Мисалы, Гарри Поттер тууралуу романдардын сериясы жана көркөм фильмдер. Буларды миллиондогон бала көрүп чоңойду. Мындай чыгармалар дүйнө жүзүндөгү адамдарды бириктирип турат. Тилекке каршы, кыргыз тилинен башка тилдерди билбегендердин мүмкүнчүлүгү чектелүү, себеби фильм жана китептердин кыргыз тилиндеги котормолору жок эсе болсо да, жеткиликтүү эмес. Китеп жана курстарга альтернатива бар. Бул интернет. Интернет колдонуучуларга өз алдынча билим алууга жана көңүл ачууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү берет. Бирок бул жерде да англисче, орус тилин билбеген кыргызстандыктарга кыйынчылыктар жаралат, себеби көптөгөн макала жана видеолор түшүнүксүз. Интернетте кыргыз тилинде маалымат өтө аз. Кыргыз тилинен башка тилдерди билбеген мекендештерге англис тилин үйрөнүү да кыйынга турат. Өлкөдө баардык окутуу ийримдери же китептер негизинен орус тилинде. Ал тургай шаардагы китеп саткан дүкөндөрдө кыргыз тилиндеги китептердин үлүшү, кыргыз тилинде жазган авторлорду кошкондо, 5%дан ашпайт. Бул билим алууга да таасир этет. Аны расмий статистика деле көрсөтүп турат. 2015-жылдан тартып жалпы республикалык тестирлөөнү кыргыз тилинде тапшырган абитуриенттер орус тилинде тапшыргандарга салыштырмалуу орто эсеп менен 12 упайга аз жыйынтык көрсөткөн. Демек, бул мамлекеттик тилди гана билген кыргызстандыктардын билим алууга, жакшы акча табууга жана жашоо турмушун жакшыртууга мүмкүнчүлүктөрү аз экенин айгинелеп турат. Биз бул жагдайды өзгөрткүбүз келет. Андыктан жеке өзүбүздүн «Окутуул» деп аталган билим берүү платформабызды иштеп чыктык. Биздин «Окутуул» колдонмобуз кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет? Кыргыз тилин гана билип туруп англис тилин үйрөнүү, окуу убактысы ийкемдүү, онлайн, үзгүлтүксүз тестирлөө, аудио угуулар жана окуу, сөздүн туура айтылышын текшерүү, англис тилинин грамматикасын жалпак тилде түшүндүрүлөт. Сленг жана мемдерди түшүнүү аркылуу кызыктуу жана көңүлдүү окуу. Окуу программасы жети бөлүктөн турат. Алфавиттен баштап жумушка байланыштуу каттарды жана академиялык эсселерди жазганды үйрөнүүгө болот. «Окутуул» колдонмосун кайдан жүктөп алса болот? «Окутуул» колдонмосун Play Marketтен, эгер телефонуңуз Android болсо, же App Storeдон, эгер сиздики iPhone болсо, жүктөп алсаңыз болот. Эгер сизге ноутбук аркылуу окуган ыңгайлуу болсо, анда анын веб версиясын колдоно аласыз. Азырынча «Окутуул» аркылуу билим алуу толугу менен акысыз. Келечекте символикалык акы үчүн кошумча функциялар пайда болушу мүмкүн. Англис тилин биз менен бирге азыртан калбай окуп баштаганга чамдаңыз.